Бул дүйнөдө эң таттуу нерсе эмне десе, аалым жооп бергенди баштады башкалар. Бирөөсү туруп шакар дейт, шекер дейт, бирөөсү туруп дагы алма дейт, бирөөсү туруп кант дейт, дагы бирөөсү туруп, акылдуураак туруп набат дейт. Айтор, ар кандай жоопторду айтат экен. Аалым карап туруп: «Эң ширин нерсе бала. Бала үчүн жанын берет, бала үчүн бөйрөгүн берет, бала үчүн жүрөгүн берет, баласы үчүн уурулук кылат, баласы үчүн жамандык кылат, айтор, баласы үчүн аракет кылат. Ушул балам бир нерсеге муктаж болуп жашабасын, балам бир нерсеге көз каранды болуп калбасын» деп, Германияда 30 жыл шахтада иштейт. Айтор, кыйынчылыкты өтө баарын көрөт. Эмнеге? Баласы үчүн. Бирок ата эне көп учурда балага эң күчтүү душман дагы болуп калышы мүмкүн. Себеби ислам акыйкаттарын үйрөтпөй койгон бул ата эне колуна керектүү учурда Куранды бербестен, башка нерсени берип койгон бул ата эне. Жүрүш турматына карабастан, чөйрөсүн өзгөрткөн учурдагы маани бербеген бул ата эне. Айтор, кандайдыр бир деңгээлде ата эне дагы душмандык кылып коюшу мүмкүн балага карата. Бала атадан алат үлгү, ата экен. Ал үчүн эне дагы тарбиячы болуш керек, эне дагы жардам бериш керек. Жүргөн турганыңыз кандай, басканыңыз кандай? Бар, чыгып айтып кой, мен жокмун үйдө. Бар, сигарет алып кел, бар, арак алып кел деп ушундай сөздөрдү айтасызбы? Демек, тарбиясында чоң таасир бар да. Бир жигитке арак алып кел деген учурда дүкөнгө барып, арактын эң кымбатын алып келип, баягы атасынын көзүнчө аракты эки шишени бири бирине уруп сындырып, «Мындан кийин мага арак алып кел деп айтпа» дейт. Ошол жердеги иштеп жаткандары, башкалары таң калып, чындыгында ага эч качан арак, насыбай, тамеки ташытпай турган болот. Бул жерде балага хидаят келди, бала эки жак түшүнүп калган учур болчу да. А бүгүн жаш нарисе оозуна эми сөзү келген учурда эле аны алып кел, муну алып кел деп, эртең башка нерсени дагы алып келет. Ал арак ташыган колдор эртеңки сага көтөрүлүшү дагы мүмкүн, жүзүңүзгө удар болуп келип тийиши дагы мүмкүн толук түрдө. Ошондуктан аны дагы ойлошуңуз керек. Сөз кайтара бере турган аялдар дагы жок эмес, бирок сөз талаша берген эркектер дагы жок эмес да. Бүгүн коомдо мындай байкасак, байкап, көз караш менен терең ойлоно турган болсок, аялым мындай, аялым андай, аялым мындай, андай дей берет да. Өзүнү карасаң дагы мындай жакшы эмес да. Эркектер мындай бир жактуу карайт, аялым жаман деп, аялдар бир жактуу карайт, күйөөм жаман деп, өмүр жолдошунан кемчилик издейт. Күйөөсү жакка карап өтүп туруп карасаң, аялы жаман, аялы жакка өтүп туруп карасаң, күйөөсү жаман. Бирок акыйкат бирөө, бирок экөө эки эшиктен барып алган да, башка башка эшиктерден барып алган. Ошондуктан акыйкатты таппай жатат. Аялыңыз сизден коркуп турса, келгениңизде титиреп турса, коркконунан сизди айтканын кылганы же балдарыңыздын сизден коркуп турганы, бул сиздин күчтүүлүгүңүздү билдирбейт. Тескерисинче, ажызсыз сиз. Сен ажызсың, эч нерсеге жарабаган адам экенсиң сен. Ажыздар ошондой. Чыныгы эркектен балдары, аялы коркконунан эмес, урматтап сыйлайт. Ал жүрөктөн болот. Сенин кыйындыгыңдан эмес, ал күчүң көптүгүнөн эмес. Бир үй бүлөдө балдары башка турганына байланыштуу байбичеси, өмүрлүк жолдошу көз жумат экен. Балдары келип, күйөө атасын үйлөйбүз деп, атасы дагы макулдугун берип, бир өзүнөн жаш сулуу кызга үйлөнөт. Күндөр өтөт экен, бул дин бар жерде бактылуулук бар. Күйөө аялы баш ийет, күйөөсү бир эле ушул жак дебестен тирүүлүгүн да кылат, динин дагы кылат, намазын дагы аткарат, айтор, баардык жагы ордунда. Ишке барат, келет. Күндөрдөн бир күн. Аял киши, аялы сууга барат экен, дарыяга. Ага бир көрө албас душмандык кылам деген койнунда котур ташы бар. Ар дайым ушул кантип үй бүлөлөрдү ажыраштырсам, ушул бирөөгө зыян берсем деген баягы ар бир эле көчөдө болсо керек андайлар. Шайтан дагы алдынан кыжылат, шайтан дагы алдыга барыштан уялат. Шайтан ушу барсам, башыма бале келсе, анын башына бале келсе, мен дагы башыма бале түшүп калбасын деп кача турган, шайтанды алдап чайын иче турган, шайтанды сууга барып сугарбай келе турган, айтор өзү дагы шайтан. Шайтан бирок убактысын кетирбейт да. Неге десең, шайтан ал мага дагы сабак бере турган экен дейт да. Ал шайтанбы же мен шайтанмын дей турган адамдар дагы жок эмес. Бул дагы ошентип азгырышты баштайт экен. Күйөөң жаш улуу болсо, сен өз сыяктуу жашка ылайыктуусуң, эртең кандай болот, тагдырың кандай болот деген сөздөр менен аны айнытышты баштады. Ар барган сайын айта берет, ушундай дей берет, сөздөн кемчилик издейт. Айтор баягында ойлондурганды ойлондуруп койду. Келин байкуш ойлонгонду баштады. Эмне кылам, эртең чындап эле жаш улуу болсо, өтүп калса, көз жумуп калса, балдар келип мени айдап жиберет, эмне болот, күнүм кандай болот, түнүм кандай өтөт, тагдырым эмне болот деген ойлор кыйнап, сарсанаа болуп, баягы аялга келет дагы. Кеңешти ошондон аласыңбы? Сен үй бүлөңдү бузам деген адамдан кеңеш аласыңбы? Кээ бирөөлөр ушундай өмүрлүк жолдошу өмүр бою алга баш кошуп жашайт, бир балычта баш кошуп жашайт дагы, анан 25 жыл жашаган өмүрлүк жолдошуна ишенбестен, каяктагы бир көчөдөгү бузгунчуларга ишенет да. Аялың ушундай кылыптыр же күйөөң ушундай кылыптыр десе, ошол бузгунчуга ишенет. Ал кыйбатчы болбосо, бир каяктагы өмүрлүк жолдошуна ишенбестен, ага ишенет. Бул дагы ошондон кеңеш сурайт экен бузгунчудан. Ал үйдөгү керектүү нерселерди саат, баалуу буюмдарды саат, анан натыйжасын көрөбүз дейт экен. Барып өзү үйүндө кымбат баалуу деген нерселерди сатат экен. Күйөөсү келген жерде мен ушул нерселерди саттым десе, а ден соолук болсо, ден соолугуң болсо, Кудайым буюрса, ал нерселерди алабыз, эч кыжаалат болбо деп, ал нерсени ойлонуп дагы койбойт. Бул нерсе бир эки үч жолу кайталанат, кайра кайра. Кайталангандан кийин бул аял өзүнө топ болбостон, ойлору үстүнө ойлору чыгып, кыйналып, ызы чуу чыгарат. Күйөөсүнө өтө катуу урушат. Уруш үстүндө күн сайын даарат ала турган кумганын дагы аялы сындырып жиберет. Ошондо баягы күйөөсү ыйлашты баштайт. Бул ачуусу дагы да күчтүү ачууга айланат. Мен күн сайын кымбат баалуу нерселерди саттым, ага унчуккан жоксуз. Арзыбаган бир кумганды сындырсам, ыйлап жатасыз. Жаман көргөнүңүздүн далили ушул эмеспи? Деген сөздөрүн кылган учурда баягы адам, такыба адам, ал баалуу буюмдарыңды билбейм, мен үчүн бирдей эле буюм, бирок бул кумган күн сайын менин абрат, уяттуу жерлеримди көрөт болчу. Энди башка кумган алсам, ал дагы менин уяттуу жерлеримди көрөт. Мен ибаа кылам, мен уяламын дейт. Ошол учурда чыныгы такыба адам экендигин түшүнгөн аялы андан кечирим сурап, башкалардын сөзүн укпастан күйөөсүнө баш ийет. Баш ийгендиги үчүн бактылуу болот. Ошентип айтат да окуяларда. Мухаммадбек мен бул окуяларды каяктан токуп калды деп, каяктан токуп келиптир деп айтуудан мурда бул болгон окуя, болгону дагы өтө таанымал окуя, күчтүү адамдардын башынан өткөн окуялардан болуп эсептелет. Кайсыл жомокто айтып бердиби бул болгон окуя. Чындыгында окуядан, бул кыссадан кысса чыгарып, түшүнүк чыгарып, пайда чыгара турган болсок, бул кумгандан ибаа кылды, уялды да. Бир кумрадан, бир кумгандан абдесте деп коет биз аткенде. Ошол бир абдестеден уялып ибаа кылып атат. Анда зынакорлор кайка барат? Зынакорлор өзүгө намахрам болгон, тааныш болбогон, никесинде болбогон аялга бардык жерин көрсөтүп атат. Алар кайка барат? Кээ бир сахабалар, мисалы, оң колун эч качан жаман жерин, оң колун менен жаман жерин кармаган эмес. Неге? Пайгамбарыбыз менен учурашам деп. Ушундай уялчак адамдар өткөн бизден. Ушул учурда дагы бар ал адамдар. Ай, зынакорлорчу каяка барат? Ойлонуш керек, ойгонуш керек.